Кичинеке бөбөктөрдө улуу жеңиштин 74 жылдыгын белгилешүүдө. Борбор калаадагы номер 140-чы балабакчанын тарбиялануучулары согуштун ардагерлеринин эрдиктерин эскерип, көзү тирүү ардагерлерге театрлашкан оюн зоок тартуулашты. Кененирээк Айза Камчыбекованын материалында. Улу атамекендик согушка миңдеген кыргызстандыктар катышып, алар көрсөткөн эрдик тарых барактарында алтын тамгалар менен жазылып калды. Мына бүгүн согуштун ардагерлерине таазим этип, алардын бай жеткизердигин Борбор калаадагы номер 140-чы балабакчанын тарбиялануучулары эскеришти. Бул балабакчанын директорунун айтымында балдарга согуш, жеңиш сыяктуу темаларды түшүндүрүү оорчулук туудурбайт. Алар кичинекей болуп көп этибар албаганы менен тылдагы балдардын эмгек кылып жүргөн сүрөттөрүн көрүп, сурап кызыгышат. Если бы не проведение таких мероприятий, бул иш-чара план боюнча экинчи болуп эсептелинет. Себеби кечээ күнү дагы жеңиштин жылдызы акциясын өткөзгөнбүз. Ал эми бүгүн улуу жеңиштин 74 жылдыгына карата майрамдык иш-чара өткөзүп жатабыз. Балдар сахналаштырылган оюн даярдашты. Ал оюнга даярданып жатканда абдан кызыгып сурап жатышты. Балдар согуш жаман нерсе экенин, мекенге тынчтык гана керек экенин түшүнүштү. Также проводились беседы о Великой Отечественной войне. Я пишу с передовой. Завтра утром снова в бой. Будем мы фашистов гнать. Береги, сыночек, мать. Иш-чарада балдар жеңиш тууралуу ырларды аткарышып, апалары, тарбиячылары менен биргеликте театрлашкан оюн зоок көргөзүштү. Анда тылдагы балдардын эрдиктери көрсөтүлдү. Ошондой эле бул иш-чарага ата-энелер дагы катышып, балдарынын аталган иш-чарага даярдыгы тууралуу да айтып беришти. Алар балдарга согуш тууралуу баяндап, алардын ата-бабалары дагы согушка катышып, бүгүнкү тынч заман үчүн өмүрүн ардаганын түшүндүрүүгө жардам беришкен. Балдарга биз эң биринчиден өтүп кеткен чоң ата, ата бабаларыбыздан ушу согушка катышып, жеңип, бизге жеңиш таап келген аталар жөнүндө көп айтышыбыз керек. Аларды патриоттулукка тарбиялашыбыз керек. Ошолорду үлгү кылып дайыма айтып келебиз. Иш-чаранын жүрүшүндө балдар согушка катышкан чоң ата, чоң апаларынын, туугандарынын сүрөттөрүн көтөрүшүп, атайын жүрүштөн басышты. Алар кичинекей болгону менен согушка катышкан чоң ата, чоң апалары тууралуу маалыматтары бар экен. Кичинекей бөбөктөр бизге сүрөттөгү адамдар ким? Алар эмне эмгек кылгандары тууралуу дагы айтып беришти. Про дедушки Миши. Он подбил танк, а когда начали вылазить из него враги, он их всех убил. Мой прадед возил этого командира. Командиром. Это мой прадедушка. Он был капитан. Он служил на войне. Мой дедушка воевал, его зовут Чемадыл, и он был танкистом. Ар бир жылы кутман ардагерлерди эстеп, улуу жеңиш күнүн кичинекей бөбөктөрдүн белгилеп жаткандыгы дагы улуу сыймык. Мына мындай иш-чаралардын майбабай жүрүшү дагы улуу атамекендик согуштун ардагерлеринин эрдиктери ар бир муундун жүрөгүндө сакталып калаарынан кабар берет. Айза Камчыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.